Туурабы? Айыл өкмөткө керексиз. Бул боюнча жеке тактап берейин. Эми ал жанагы учетко туруу боюнча сиз атаңыздын үйүнө дагы турсаңыз болот. Эгерде азыркы учурда жериңиз жок болсо, бирок ушунча жылга чейин жер албаган болсоңуз, мен жанагы тизме менен карап берем. Эми мана Кыргызстан жаран бир сотыйга алышка укугу бар да, туурабы? Ана туруп, ана туруп, тaqlab turib, qayrilib turib, сотыйга olishim kerakmi? Ana shu roziyalikka yotadi. Рахмат, рахмат. Мага кайрылсаңыз, жардам берем, э. Андай эмесе, урматтуу жыйындын катышуучулары, негизинен коюлган маселелер каралып бүттү, суроо жооптор дагы бүттү. Силерге тилерибиз баарыңыздарга аманчылык, ар бириңиздердин үйүңүздө болсун, ишиңиздер илгери боло берсин. Ал эми милдетин аткаруучу аппаратында мындагы бүгүнкү айтылган көйгөйлүү маселелерди жеринде жакшы бир акыйкат менен чечип берет деген ишеничтебиз. Баардыгыңызга чоң рахмат келип катышып бергениңиздер үчүн. Азыр. Бир биздин имамыбыз ушул жерде кишини сөз берип коелу. Дуа.